вице премьер баш болуп келип силер, биз баягы не десек, бажы саясаты, салык саясаты бизде эмес деп кутулган болбойт да. Түшүнүңүз да. Паланча жооп берсин деп айтсаңар, силер баары өкмөтсүңөр. Салык болобу, бажы саясаты болобу, кандай саясат болбосун, өкмөт ичинде өкмөт чогул анан чечет. Каалайсызбы, каалабайсызбы деле келесиз, сиз дагы ошол жерде катышасыз. Кол коюп бересиз, макулсузбу? Анан кандай жооп бул? Ал саясатка мен жооп бербейт экен, биз жооп бербейт экенбиз деп атасыз. Азыр өкмөт болуп, бир болуп келдиңерби? Урматтуу вице премьер. Эмне деген жооп бул? Мындай жооп болбош керек да. Бириңер болсо бириңер жооп берип турушуңар. Өкмөт бирдиктүү болуп бүгүн келдиңер. Баары кандай саясат болбосун өкмөттүн саясаты бул саясаты.